агартуу жаатында болобу, жакшылык кылуу, ар бир адамдын жүрөгүндө жакшылык сөзү менен из калтырып, мына бүгүн сиздер менен жолугучу Кызыл Жаш шаарында Эрмек Кынайұлы устазыбыз алдыбыз келип отурат. Үй бүлө маселелери боюнча, адеп акылак боюнча бүгүн керемет талкуу сүйлөшүп жүрөт. Устаз, кош келдиңиз. Рахмат. Программаң барбы? Азырээк өрүп көрүп, дагы бирдеке кылайынбы? Болду, жеке бот тирзап беттик, чарчап. Болот. Рахмат. Устазыбыз бүгүн олтурду, азыр кийинки шақырып, бираз эс алганча олтурсун. Ал эми Кызыл Жаштарга кеңешинен бизден Нурсулуу Абдуллаева кызыбыз сиздерге жалпы ушул үммөттүн урматтуу туугандар, жалпыңыздарга эскерте кетүүчү нерсе, бүгүнкү иш-чарабызды официалдуу түрдө баштай турчу убакыт келди. Бүгүнкү иш-чарабызды официалдуу баштап берүү үчүн жалпыбыздын дал ушул чогулушубузга себепчи болгон биздин устазыбыз Ярмухаммад Дубанаев устазыбызга сөз кезеги берилген турат. Устаз, келиңиз. Бысмадели ачуу берүү сөз башаты сизде болсун. Бисмиллахиррахманиррахим. Мен медресени соңуна чыгарып, аягына чыгарып, колума дипломумду алып, кичинекени болгон ушул Кызыл Кыяга бет алып жөнөгөндө, ал кезде Максат Ажы Токтомушев устаз муфти эле. Ал устаз мага дуасын берип жиберип жатканда айтты: "Кун мифтахал хайр, ва ла такун мифтахаш шар. Ва акрим варататал анбия." Устазым мага ушинтип айтты эле: "Сен дайым жакшылыктын ачкычы болгун, жамандыктын ачкычы болбогун. Кайсы жерде жакшылык бар, кайсы жерде Аллах улуктанат, кайсы жерде Аллах баяндалат, акырет сүйлөнөт, ошол жердин ачкычы болгон, ошондой иш-чаранын башаты болгон" деген. Эч качан жамандыктын бир жаман иш болуптур, бир жаман иш таркаптыр, бир жаман нерсе болуптур деген жерде сенин атың чыкпасын. Болсоң жакшылыктын ачкычы, жамандыктын жаккычы болду деп жиберген. Жана өмүрүңдүн акырына чейин пайгамбарыбыздын мураскорлору, аалымдарды, устаздарды сыйлап өткөн деген. Сен сөзсүз өзүң гана сабак алган аалымды эмес, сен сөзсүз гана өзүң окуган, сени окуткан устаздарды гана эмес, балки пайгамбардын мураскорлору жалпы бардыгы сенин устазың, ошолорду сыйлап өткөн деген. Кол Кудайга шүкүр, колубуздан келишинче жалпы устаздарды сыйлап урматтап, мына ушинтип элибизге, журтубузга келип, үгүт насаатын, акыл насаатын айтуусуна себепкер болуп келе жатабыз. Алла Таала мейли биздин жаныбызды алсын. Мен кайылмын. Менин ден соолугумду алсын. Мен кайылмын. Менин калган өмүрүмдү алсын. Мен кайылмын. Ошол өмүрүмдү ошол устаздарга арнадым. Устаздардын башы аман болсун. Устаздар дайыма саламат болсун. Устаздар эч качан кор болбосун. Урматтуу туугандар, ушунча убакыт бөлүп келгенден кийин эми жакшылап, талап менен, сүйүү менен, урматтоо менен пайда алып кетейин, ушул алган пайда менен жашайын деп ниет кылып отуруңуздар. Ниеттерди оңдоп, ниеттерди түздөңүздөр. Атайын устаз сүйлөп болсо, сиз баштап бериңиз. Устаз мында сүйлөп атса, устаз мында суроо жооп кылып атса, анан артта отуруп, анан кирип чыгып, ары бери баса бербей, бул губернатордун сөзүн сүйлөбөй, бул жаратуучунун, бул Аллахтын буйругун, Аллахтын сөзүн, пайгамбардын сөзүн сүйлөйт. Өзүн да сыйлайбыз устаздарыбызды, жана сөзүн да сыйлап уруп, адепти, ахлакты сактап берейин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Яка. Ким? Дамбула biraz başlasın. Чарапат разысыз билели, алеми кийинки инсан банкен казысынын орун басары Жолдошов Муса ажыкебизге сөз кезегин берели. Кош келдиңиз Кызыл Жаш шаарына, бисмилlah, сөз бериңиз. Бисмилlah, алхамдулилlah. Урматтуу алыстан келген, баткен жерисине келип, баткен элинен жолуганда келген устазыбыз, устаз Эрмек Кынайұлы, жана менен келген биздин достор, урматтуу апалар, эжелер, карындаштар, бул жерде отурган акалар.
Eң биринчиден Аллах Тааланын тынчтыгын, мээрин берекесин айтып саламдашайын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу ушул жыйын катышчылары, негизи бүгүнкү болуп турган маселебиз коомубузда өтө татаал болгон, өтө керек болгон, жашообузда жакшы жашоого үндөй турган жол болгон. Эгерде бүгүнкү күндөгү устазыбыздын сөзүнү жакшы түшүнүп, айтылган маселеге кунтпай буга турган болсок, Кудай Тааланын алдында дагы соо табабыз, жер бетинде дагы жакшы жашоого барабыз деп үмүттөнөм иншалла. Ошон үчүн баарыңыздарды ушул Баткен облусунун Азат Мусин болсундагы өкүлчүлүгүнүн атынан, анын жалпы облусундагы имамдарды сөзүн аягында урматтуу апалар, жакшы сөз бар. Ал-умму мадрасатун деп. Апа бул медресе, мектеп деп. Кудай буйруса сиздер келечекте коомдун оңушуна, коомдун алдына жылышына, жаштарыбыз ыймандуу, адептүү, илимдүү болуштугуна сиздердин ролуңуздар өтө чоң. Ошон үчүн Кудай Таалам дайыма сиздерге денсаулык берсин, узун өмүр берсин, бекем ыйман берсин. Урматтуу устаз, сиз биздин Баткенге кош келипсиз. Баткенде жакшы сөз бар. Кош келип Баткенге кетпей, шашпаңыз сиз кеткенге деген иншалла. Шашпай, Кудай буйруса, кош келип. Урматтуу эжелер, урматтуу акалар, билесиздер, адамдын кулагы экиге бөлүнөт. Бир кулак бар жаныбардын кулагы экиге бөлүнөт экен. Бир кулак бар угат, бирок бул мага эмес, бул буга деп түшүнөт экен. Бирок бир кулак бар экен, бул мага айтып атат, бул мага керек экен деп түшүнгөн кулакты Кудай Таалам мактайт болгондар. Келиңиздер ушундай уга турган кулак бололу, уккан нерсени ойлонуп, устазым мага эмне үчүн акча коротуп, нерс коротуп, убакытыны алтындай болгон убакытын бөлүп келип, эмнени айтып атат деп биз эгер уга турган болгон болсок, иншалла биз ушул 3 сааттык семинарыбыздан чоң пайда алат экенбиз. Дагы бул жолу иншалла Кудай Таалам баарыгына ийгилик болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рахмат. Айтылган чын айтканда ушундай сагыныч менен келгенин сизди бүтүнө бизге кош келипсиз дейт дагы. Кийинки сөз кезеги Эрмек ажы Темирбек устазга сөз кезегин жасап келебиз. Болду? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Рахмат, Алла разы болсун, ушунча күтүштүңүздөр. Азыр тиякта бир сабак болду, азыр эми бияка келдик. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Бардык мактоо Алла Таалага болсун, пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям жана салаваттар болсун. Мен силерге жалпылай түрдө таза өзүбүздүн кыргыз тилибизде бир аз болсо дагы башка дүйнөгө түшүрүүгө аракет кылам. Сиздер азыр балдарга көңүл бурбайлап койгула. Ыйлап атканына, чуркап атканына, анча-мынча ыйлап атса, ата-энелер сыртка чыгып дем алдырып келип, кайра келип калса. Мага азыр мына ошондо саат 5ке чейин дешти, 2:45 болду. Демек, субхана, мен 2 саат 15 мүнөт убактым калды. Мен силерге азыр жарым саат ыйман сөзүн сүйлөп берем. Андан кийин бүт бар бул суроо жоопторго отурам. Макулсуздарбы? Машалла. Кол чаба берсеңер болот. Дух берип турат да бул. Мен аябай көнүп алдым. Москвага барганда субханалла чаба берип, болот экен. Анан эми негизи шариатта күнөө эмес булчу. Болгон нерсеси бул жерде мен сүйүнүп аткан нерсем, эркектер айланайындар. Силер мындай сүйүнгүлө ушул жерде силер отургандарчы. Анан ким аялы менен келген болсо, энеси менен келген болсо айлан рахмат. Эмне үчүн айтайынбы? Анткени себеби мына устаз айтты, эне бул медресе деп. Демек, сиздер ыймандуу болсо, Кудай буйруса сиздердин балдарыңар ыймандуу болот, анан Кудай буйруса келечеги түз болот. Мен кайсы жерге барсам, аялдар сабакка келгенде, мен айтам, ушул элдин, биздин кыргыздын, Кудай буйруса Кыргызстандын келечеги бар. Сиздердин берекеңер менен келечек бар. Мен силерге ыраазымын. Мен ошол сен азыр туруп сүйлөйүн деп атам. Эмне себептен анткени силер ыраазычылык билгизем. Аллах сиздер жакшы көрөт. Унутпаңыздар. Демек, жакшы көргөн пендесине Алла Таала билесиздер кандай кылат? Ага жакшы сөздү узат. Кыргызда жакшы сөз бар да, жакшы сөз
Жан эритет. Жаман сөз ошо экен да. Демек азыр жанды эрите турган сөз. Муну болсо биз эң биринчи качан ар бириңиздер кээ арабча окуганда муаллимтер мында экинчи муаллим деген жакшы китеп бар. Мына ошол китептин башында калиматы тайиба, жакшы сөз деп ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах деп окугансыңар. Көрсө ушул келме, ушул сөз адамзаттын жан дүйнөсүн өзгөртө турган, переворот кыла турган, революция кыла турган, адамдын жан дүйнөсүн башка жака буруп кое турган сөз экен да. Ошол сөз бул жандуу сөз экен да, жан эритеткен адамды түбөлүктүү азаптан түбөлүктүү жакшылыкка бара турган сөз экен. Ошол себептен жан эритеткен. Бул дүйнөдө адам эки эле нерседен турат. Туура айтылган дайыма айтабыз. Кайсы десе, сен топурактсың, анан жаның бар. Алла үйлөп койгон. Бирөө алынат, бирөө чирип кетет. Бирок ошондой болсо да бизде некең мүрзөнүн ичинде өкө тең азап көрөт. Кыяматта тозокто дагы ошо өкө тең азапты көрөт, бейиште өкө тең жыргайт. Бирок бул дүйнөнүн максаты бөлөк. Мен жанатам бери келгенден бери бул сүрөттү карап атам. Мен бирок буга туура эмес момундай, амонда ат коймок эмесмин. Мен момунда ат коймок эмесмин да. Просто адамдар трагедия кылып атат да, мен бул трагедияны башкача кылмакмын. Мен бул сүрөттү силерге азыр пайгамбарыбыз айткандай, Курандагыдай, хадистегидей түшүндүрүп берем мен силерге азыр. Бул сүрөт аябай туура сүрөт. Туура эмес эмес. Бул аябай туура сүрөт. Пайгамбар саллаллаху алейхи мындай деп айтат. Имандын 70тен ашкан бутагы бар дейт. Демек, иман жөнөкөй нерсе эмес экен, бул баг экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы бир мисалда айтат. Бул дүйнөдөгү амалдар бактын үстүңкү сөңгөгү бутактар. Ал эми анын ылдыйкы тамыры бул иманыбыз экен. Эгерде силер бакты кеп турган болсоңор, ошол бактын түйүнө анын тамыры кенен жана тамыры жакшы болбосо, эч качан ал бак силерге көмө бербейт. Ошонун себебинен негизинде эле эгерде кимде ким күчтүү үй бүлө кылгысы келсе, имандуу үй бүлө кылгысы келсе, бактылуу үй бүлө деп коебуз. Бактылуу үй бүлө кылгысы келсе, жашоодо үйүнүн ичине киргенде тынчтыкты каалап, тынчтык болсун кааласа, балдары имандуу, жакшы адеп ахлактуу болушун кааласа, эркек менен аял бири-бирин сүйүшүн кааласа, анда ушул бактын тамырын караш керек. Эгерде бактын тамыры туура боло турган болсо, терең жана керең боло турган болсо, канча шамал болсун, канча топон суу болсун, канча нерсе боло турган болсо дагы ал бакты тамырын жула албайт. Ошону айтып туруп, бардык негизинде эле адамзаттын бактылуулугу динде дегенде, биз ушул бакты тамыры менен кошо сөңгөгү анын мөмөсү менен катары биз сүрөт деп айтабыз. Эмне себептен андай? Анткени себеби чын-чынына келгенде Алла Таала бизге эң биринчи Курандагы мындай айтканда сүрөлөрдүн бирөөсү Бакара сүрөсүндө «Заликал китабу ла райба фи гудал муттакин» деп айтып, чыныгы эң туура жолдо жүрө турган адамдарга, акыйкат издегендер, кайсы ким болсун, кайсы жолдо болгон болсун, алар үчүн Аллах тарабынан түшүргөн китепти Куранда айтат. Ал наумда Алла Таала харфы мукаттат дейт. Анын маанисин бир гана Алла билет экен, алиф лам мим деп койду. Аллах катып койду, анын керемети эртең кыямат күнү Аллахтын алдында ачылат экен. Авалыкым Аллах калып койсо бул дүйнөдө бир нерсе ачылар, бирок харфы мукаттатты алында айтат, бул ахиретте ачылат турат. Эми андан кийин келе алар алладина юминуна бил гайб. Алар имандуулар. Эң негизгиси кайыпка, көзгө көрүнбөгөн нерсеге ишенишет. Эгерде силер айта турган болсоңор, мынакей бул бак алма бак, бул алмуруттун багы, бул гиляздыкы, бул анардыкы, бул анжирдики дей турган болсоңор, бирок сен бактын өзү бирок анын тамыры жөнүндө эч качан айтпайсыңар, туурабы? Анткени бул тамыр эгер үзүлө турган болсо, кесилип турган болсо, бул тамыр анжирдики деп айта албайт экен эч ким. Эмне үчүн билесиңерби? Анткени катылып турган бул нерсе, анысы эч качан эч ким көргөн эмес аны, билбейт ал кандай экен. Ошол себебинен иман жөнүндө келгенде дагы бул иман катылган нерсе экен. Биз катылган көзгө көрүнбөгөн нерсеге ишенет экенбиз. Ошонун бирөөсү бул Аллах Тааланын бардыгына. Алланын бардыгына ата-бабабыз илгертеден мындай деп айтып келгенде, Кудайды көзүң менен көрбөсөң дагы эмне менен сениш керек? Ай, машалла.
А көкіректің көзі бар ғой. Көкіректің көзі бар. Көкіректің көзі бар. Ошоны ишеним дейт. Сени мени жараткан, сени мага ырыс кызды жараткан, сени менен мени бактылуу кыла турган, бул дүйнөдө ахиретте жүзү жарык кыла турган. Бул дүйнөдө керек болсочу, биз адамдар өзүбүздүн бөйрөгүбүз ооруп атканын билбейбиз, билесиңерби? Көрбөйсүңөр ооруп атканын. Бирок ооруп атат деп айтабыз. Башың ооруп атканын айтасың, башың, бирок ооруну көрбөйсүң. Кайып нерсе экен. Кайдан келди десе, ал Алладан келген болот экен. Демек, кимде ким бул тамырын бекемдей турган болсо, тозок жана бейиш бар. Охо. Тозок жана бейиш бар. Мен ушу жөнүндө айтам да, кээ бирлер айтып, ушу молдолор дейт, тозок жөнүндө айтып, надел дейт бирөө. Бир мен нормальный нерсе айтсам, эмне тозокко кактай бересиң мен дейт. Бирок ишенесиңер, мен бир нерсе айтайынбы? Качан адамдар жашоосунда буту кесилип калганда, буттун кадырын билет экен. Колу кесилип калганда колдун кадырын билет экен. Эгерде бир жери ооруп, ошо көзү жок кала турган болсо, көзүнүн бир көзү жок кала турган болсо, атаң көрү көзүм дейт экен да. Анткени оорусун сезгенден кийин гана ошонун жоктугун билет экен да. Ооруну сезгенден кийин ошонун кадыры болот экен. Аллах бизге ошол нерсе жөнүндө айтып атат экен. Тозок деген нерсе ушул. Качан сен ошого киргенден кийин, сен ошол жерде бул дүйнөдө өткөзгөн өмүрүңө кейикчиlik. Эми ошол тозокко апара турган амалдарды кыла турган болсоң, бул дүйнөң сеники бузулуп кетет, Аллах түшүндүрүп атат бизге. Жөн эмес, Аллах тозокту сүрөттөп берет. Ошонун ичинде боло турган амалдын бардыгын айтат. Бир сүрөттө пайгамбар айтат, тозоктун ичинде 1 айлык узундук боло турган жыландар бар. Анын чоңдугу. Эми бул үй, мисалы мына бул мына здание кичинекей болуп калат экен. Мисалы жыланды биз мындай көрүп калганбыз, кээ бир катуу болсо анаконда 15 см болушу мүмкүн экен. Узундугу 30 метр, бирок тозоктун ичиндеги 1 жылдыктан 1 айлыктан 1 жылдыкка чейин болот экен. Ал чакканда аныкы 40 жылда адамдын денеси езилип чирип ооруйт экен. Карагандай нерсе. Эмне үчүн аны айтып атабыз? Кайып көз көргөн жокпуз. Бирок мен сизге айтып берип атам, эми жүрөктөн мен пайда болду. Так. Эгерде ошолго кантип түшпөй калыш керек? Кантип ошака барбай калыш керек? Кандай жолу бар? Дегенде аны айтышым мүмкүн да. А үй бүлө менен эмне тиешеси бар? Ва. Биринчиси. Тозок бул Аллахтын махлугу. Түрү болот ал. Түрү, тозоктон түрү болот. Кандай мына биздин жан бар, мен сүйлөп атам, ал дагы сүйлөйт. Күнүгө бир жолу о Аллах, убакыт келдиби деп сурайт экен. Ал тозоктун ичинде ушунчалык жана азап, ушундай бир ачуулугунан тозок өзү чарчайт экен. Аллах аны ушундай бир махлукту жараттуу ичине жуттуруп туруп, аны ал жараткан, ошо жуткан махлук дагы чыдабай кетип, о Аллах, дем алсам болобу дейт экен. Мына ошол мезгилде бир дем алганда жай чилдеси болот экен, экинчи дем алганда бул кыштын чилдеси болот экен. Мына ушундай жараткан бир махлук бар экен. Кыямат күн болгондо тозоктун эшиги оозу ачылат экен. Ачылганда ал 1000 жыл болот экен. 1000 жыл. Ошол жерге адамдар киргенде ушунча катуу болот экен. Жанакы койлорду кубалаганда, койлорду кой кубарап көрбөсүңөрбү? Ошондо кубалаганда эшикке келип тыгылып калат да батпай калышат, көрдүңөр беле? Ошол тозоктун оозунда ушунча толот экен адамдар. Бирок мен каалабайм силердин аякка барышыңарды. Ушул тозокто ушуга түшүп кала турган амалдар кайсы дегенде, бул биринчи шерик келтирүү. Ширк. Аллага шек келтирүү. Пайгамбар 7 чоң күнөөдөн сактангыла дейт. Ошон бирөөсү шерик келтирүү, анын экинчиси субханалла бул сыйкырлык кылуу. Адамдарга жанагындай бир окутуп, чокутуп, жанагындай бир бала кылып, адамдардын жашоосун бузуу экен. Жолобогула дейт буга. Бул чоң күнөө, 7 күнөөнүн экөөсүн айтып атам силерге. Эми ошондой эле, эгерде сен тозоктон корксоң, анда аял эч качан күйөөсүнө кыйкырбайт экен. Эч качан. Анткени пайгамбарыбыз айтат, кайсы бир аял
өзүнүн тилин, анан колун күйөөсүнө зыян келтиргенден тыйса, бейишке кирет дейт. Bir günü Peygamberimize ayallar жөнүндө айтып келди. O Allah'ın elçisi. Bizde bir soru var. Niye aytkıla? Bir ayal oruz ottan, namaz okuyup, jabınıp жүрөт, zeket берет, acılık kılat. Бирок tili менен adamlarga ziyan keltirет. Peygamberimiz al toz oku dedi. Кыргыз кандай нерсе? Тоз оку деп койду. Дагы бир жөнү сөп, Алланын элчиси, bir ayal бар дейт. Намазды окуйт, орозосун кармайт, бирок бай болгон зекет бербейт, ажылык кыла албайт. Бирок тили менен колуна башка бир адамга зыян келтирет. Тили менен да кол менен зыян келтирбейт. Пайгамбарыбыз айтты, ал бейиштик деди. Демек, пайгамбарыбыз дагы карасаңар, адамдардын кээ бир амалдарын тозокко сүйрөп бара турган нерсе экенин айтып атат экен. Демек, кимдин үйүндө бактылык болот десе, кайсы о эркек жана аял эртең азапталып калбайлы, Алланын тозогуна түшүп калбайлы, кой. Андан көрөк бул дүйнөдө бактылуу жашаштын бир жолу Аллахка байлайлы. Шариатта менин аялымда кандай милдетим бар? Күйөөм аялымды кантип сыйлашым керек? Балдарыма кантип тарбия беришим керек? Ата-энеме кандай мамиле кылышым керек? Бир туугандарыма кандай мамиле кылышым керек? Коомдо кандай жүрүшүм керек? Керек болсо кээ бир алымдар айтат, кантип түкүрүшүм керектен бери сурайт экен да молдодончу. Кээ бирлер мисалы Раматыл Чоо ажыгеден бир суроону берсе, ушул да сурообой, ушу эмнеге берип атат дегенде субханаллах, ажыкебиз Раматыл ошого жооп бере берчү, билесиңерби? Биз да ошол нерсеге жооп беребиз. 10 жол берсек, 10 жол, 20 жол. Анткен себеп субханаллах, ошол адамдын ушундай бир болбогон бир суу берип аткан, оң жана алайын бе, сол жана алайын бе? Оң бутун басайын, сол буту менен басайын деген суроосу бул адамдын ошол тозоктон коркуп бейишке умтулганы. Бейишке умтулганы бул дүйнөсү да бейиш болот деген сөз. Билесиңерби? Кайсы үйдө ынтымак бар. Кайсы үйдө Кудайдан корк, кой. Бул күнөө болот. Астагфирулла. Коя күнөө бул. Эмнеге муну кылмак элек? Жок болбойт деген үйдө субханалла сөз бактылык келет. Эмне үчүн? Анткени ал тетиги тамырын бузуп албайын дейт. Тамырды бузуп ала турган нерселер бар. Ал буза турган, билесиңер мынакей, 100% гарантия менен айтам, үй бүлөңдү буза турганда сенсиң, оңдой турганда сенсиң. Унутпагыла муну. Бирөө сенин үй бүлөңдү бузбайт. Бирөө сени субханалла үй бүлөңдү бекемдеп бербейт. Сен гана өзүң кыла аласың аны. Башка эч ким. Эмне үчүн айтайынбы? Эгерде чын-чынына келгенде жүрөгүңдө иман боло турган болсо, кой, мейли аял экен, сүйлөп коет. Кой бул күйөөм экен. Күйөөм да. Деген жүрөгүңдө сезим пайда болот дагы, эч качан бузбайсың. Бирөө келип жамандап атса да ишенбейсиңер, билесиңерби? Жок, мен аялым андай эмес. Жок, күйөөм андай эмес, кой. Мейли. Кээ бирде бир нерсе бар да, мен баяда бир эже келди, анан ил айтпай окушум, ары сүйлөйт, бери сүйлөйт. Анан эжеке, бул эркекчилик коюңуз, кечирип коесуң. О, туура молдоке, чүнүп атам эркекчилик экен деп. Бирок мен аялмын дейт, биям кичине тыз деп кетип атат дейт да. Эртеси күнү байке мөкө келиптир. Ай байке, кылган туура эмес, молдоке, туура, мен туура эмес эле кылдым, кечирип койчу. Мен дегенче бул жеңеме кечирим сурап койсуңбу? Ооба, кечирип койчу, алдын мен билесиң го, экинчи мындай кылбайм мындай. Аны жөн эле кетип калышты. Экөө тең намаз окуй турган адамдар. Түшүнүп турасың да, иманы бар адамдар үчүнчү жашоо жип-жеңил. Иманы бар адамдар үчүн бул жүрөгүндө тамыры, тозок бар, бейиш бар. Ошол жерге акырып жеткен тозок эмес, бейишке кирин келет деген адамдар үчүнчү үй бүлө куруу, жашоодо иш кылуу, анын кедейлиги, анын байлыгы эч качан субханалла тоскоолдук кылбайт. Билесиңер, эгерде сен иман менен жашасаң, иман менен жашай турган болсоң, сен кедейчилигиң дагычы бул мындай шүгүр кылып байлыкты таба турган нерсе болуп калат. Байлыгың эгер иман боло турган болсоң, ошонун садака, зекетиңди берип, адамдардын рахматын алып, жашооң өзүнчө бир рахат болуп кетет. Бир күнү бир байке айтат, устаз дейт, мен бир нерсени бир рахат алып алдым дейт. Кайф таптым дейт. Аны байке мындай туура эмес ойлоп кетет. Биз адамбыз да, резки жаман ойлойбуз да. Байке, туура эмес жок барып алган жоксуң, байлыгым эмес. Жок дейт. Мен адамдарга дейт, акча тапкан акчама зекетимди, садакамды берип, аларды сүйүнгөнү көрүп алып дейт, жүрөгүм эзилип жыргап атам дейт. Адамдар көрсө, имандуу адамдарчы
ошол өзү адалдан тапкан акчасын бирөөнө берип да болсо ушунчалык бир рахат алышат экен. Түшүнөсүңөрбү? Демек айланайындар, эжекелерим, байкелерим, эжекелерим, субханалла. Мына бул бактын түйүн карагыла. Качан трагедия болот билесиңерби? Качан сен Кудайдан коркпой калганда. Качан сен Кудайыңдын тозогу бар экенине, бейиши бар экенине ишенбей калганда трагедия болот. Ошондо сен Кудай Таала жакпаган талакты бересиң. Ошондо сен субханалла балаңды аборт кылып өлтүрөсүң. Ошондо сен субханалла бирөөнүн жашоосун бузуп зына кыласың. Бирөөнүн жашоосун ушакчылык, чагымчылык кыласың. Сен ошондо субханалла, сен Кудайдан коркпогон, Кудайдан жөө качкан шүмшүк эмне кыласың? Жашооңдун баарын трагедия кыласың. Ошол эле нерсе. Мен азыр анча-мынча нерсени бар чүйүшкү кылып атам, кечирип коюңуздар, э? Мындай айланып сүйлөй албай атам, кечирип коюңуздар. Айтайын деген нерсем ушул да. Кел эле тамырын оңдойбуз. Молдолор эмне үчүн керек? Ошол тамырын айтат. Молдо тамырды айтат могу жерде. Могуну оңдогула. Анан бактарыңарда мөмөңөр жакшы болот. Үй бүлө курганда да тамыр керек. Бала тарбияланда да тамыр керек. Карагыла, бирөө менен мамиле кылышта ата-энеңди сыйлоодо да тамыр керек. Канча дегендер субханалла кайненеси менен жашагысы келбей, мен ушу кайнене ата-энең менен жашай турган болсоң, сага тийбейм дейт. Кудай сактасын, сени албай эле койдум мен. Кайнене менен жашабайм деген болсо, эркектер айтып жо мен апаң менен жашабайм, албагыла. Жакын жолобогула жанына. Кудай акысы жакын жолобогула. Эртеңки күндө сакадагы келиниң жолобой качат. Сен да жылуу чай ичишиң керек. Салдуу кашык деп айтат. Бүгүн болбогон нерсе, качкан нерсең, эртең баягы аңгектен качсаң дөңгөккө деп койго. Ат баспайм деген жери миң жол басат дейт кыргызда. Ошол нерсе акыр түйү келип калышы мүмкүн. Эгерде туугандарың менен катышпайм десе, Кудай сактасын, наузубилла, андан да байлагыла. Анткени тамыры бузуктун өзү бузук. Кыргызда сөз бар, энеси бузуктун баары бузук, атасынын бирөө бузук дейт. Мен эмне үчүн силерге айтып атам бул нерсени? Мен өзүм дайыма айтам, мен практик молдомун. Мен практически субханалла көптөгөн жерлерди кыдырып келип, көптөгөн миңдеген суроолорго субхан жооп берген адаммын. Акырында ушул нерсеге келдим. Акыр мынакей 30 жыл молдо болгон болсом, ошол 15 жыл мурун мен айткан нерсени кылбай койгон себебинен келип, ыйлап келип, мен келинимен таяк жедим, мен баламан таяк жедим дегендер субхан толтура. Мен өзү дават менен көп жерди кыдырдым. Азыр да кыдырып жүрөм. Мурун мен өзү молдо болгон себебинен ушу кыямат күнү Аллахтын алдына ушу элим үчүн жооп берип калбайын деп, ар бир үйгө тыкылдатып барып, эл журтум, кыямат бар. Эртең Аллахтан жооп берип калбагыла. Мына намаз окугула, орозо туткула, ажылык кылгыла, зекетиңерди бергиле деп байга байдай, кедейдей барып түшүндүрүп берген аракет кылгам. Bir күнү кетип баратсам, мындай эшиктин алдына Астанада коебуз го жанагындай тепкичтин түйүнү отургузуп алып, бир келин өзүнүн кайненесин сабап атыптыр. Кайнене кадимгидей чачтанып алып эле эшикти сүздүрүп атыптыр. Карган кемпирди. Эмне кылаарын билбей, чуркап кирdim. Ай жеңе, бул кой болбойт муну деп колунан тартып алсам, жол деди. Мен негизи субханалла, бала молдо деп коет эле субханалла. Илгертен кичинекей молдо болуп калсаң, бала молдо деп койчу. Анан кой жеңе деп эптеп тартып өтүп анан урушуп ийдим. Ай жеңе, сен дагы бир күнү кайнене болосуң десем, мени келиним, мен чачымдын бир учуна тие албайт деди. Бул шүмшүк мен жашоомду бузуп атат деп. Эчтеке кылбаган кемпирди субханалла ошондо өлүп калды. Бир нече убакыттан өлүп калды. Анткен себепчи эне ушундай байкуш, ушундай зат болот экен, ушундай бир махлук Кудай Тааланын жаратканы болот экен, энелерибиз айланайындар. Бул бардык нерсеге түтөт экен, ишенесиңерби? Энелер бардык нерсе түтөт экен, бирок өзүнүн каны болгон баласынан, кызынан, анын үйүнө келген келининен жаман иш көргөн болсо бат өлүп калат экен. Ошонун кордугуна чыдай албайт экен. Эл эмнеди, элдин сөзү жанакы нерсе, ити келин, ийжа келиниң деген сөз уккусу келбейт экен да, ошентип кайгырып өлүп калат экен. Бирок убакыт ушундай экен, зымыраган куш экен. Бүгүн эртең дебейт экен. Мынакей мен ошолундай эле, ошол эле эшиктин алдында аны келини тигинди караганда, энеси кайны тигиге караганда 3 эсе көбүрөөк сабап атканын көрүп атам азыр. Кайтар күнү улуу аалымдар өзүлөрүнүн эмелеринде окуялар айтканда көптөгөн нерсени айтып кетишкен. Эмне себептен билесиңерби? Качан сен Кудайдан коркпогондо, Кудайдан коркпой калганда,
Унутпагыла, мен бекер айтып аткан жокмун. Кудайдан корк, анан түз жүр деген пайгамбарыбыз. Кайсы болсун, кай жүрсөң да Кудайдан корк, анан түз жүргүн деген. Унутпаш керек. Анткени себеби ал Кудайдан коркуу бул сенин жүрөгүңдөгү бул көз. Бул көз көрүп турат. Адамдын көкүрөгүндө көз бар. Көкүрөгүндө бир ушундай бир макулук жашайт. Ушу көкүрөгү сокур болуп калганда, анан бул дүйнө тар болуп баштайт. Өзүңдү жеп аткан тамагыңа ыраазы болбой каласың, күйөөңө ыраазы болбой каласың, аялыңа ыраазы болбой каласың, балдарыңа ыраазы болбой каласың. Жашооң уламдан улам өткөн сайын оор болуп баштайт. Кудайдан корколу. Аллахтын тозогу бар экенин унутпаш керек. Жаратылган ал. Бул дүйнөдө эки эле жол бар. Башка жол жок, унутпагыла. Эки эле жол бар. Бай бол, кедей бол, акылдуу бол, мансаптуу бол, бийликтүү бол, бирок эки эле жол бар. Бул мусулман болуш керек, анан капыр болот. Кудайга ишенбейм дейт, Кудайга ишенем дейт. Эки эле жол. Анан эки эле жолго барабыз, эки эле жерге барабыз. Тозок же бейиш. Кандай жаша, кандай жүрбө, кулли нафсин заиқатул маут. Кайсындай болбо, эмне болбо айтып коеюнбу? Субханалла. Бул дүйнө өтпөгөн киши болбойт. Бара турган жерди азыртан тандаш керек. Демек, ал жака барганга чейин кээ бир айтат, "О, мен Кудайга ишенем, Кудайга ишенем, о, ишенем, о, молдоке сенден да жакшы ишенем." Бирок кылган иштердин бардыгы тең башка. Бактылуу үй бүлөнүн формуласын айтып берем сизге азыр. Бактылуу үй бүлөнүн формуласын айтып берейинби? Даярсыңар укканга? Анда айт. Баштадык. Туруш койдум кечип коңуздар, сүннөткө ылайык болуп алды деп. Бат шашып айтып ийдим. Кээ бирлерге бар да, мен ар бир нерсемди карап турасыңар, ар бир нерсемди. Айтайын деген нерсем ушул. Бактылуу үй бүлөнүн формуласы. Биринчи. Бирден санай берейин, э? Санай берейин жигиттер? Молодцы. Эркек, аял болуш керек. Жана анекдоттогудай, эркек трактор, аял тележка болуш керек. Эч качан трактор болбой эле койгула, макулбу? Паровоз болбой эле койгула, 4 выды болбой эле койгула. Мына 4 выдылар бар да, башына тизип койгон атайын. Любой жака сүйрөп турган. Унутпагыла, субханалла. Кайсы үйдө эркек башчы, аял киши дайыма итаат кылып турчу болсо, мейли жаман эркек болсун мейли. Эми кээ бир убактарда болот, аял акылдуу сезиши мүмкүн өзүн. Бирок акылдуу болсоң дагы, ошол субханалла, мынеке акыл кара чач деген бар го. Кыргызда турабы? Илгертен айтып, акыл кара чач болсоң дагы, эмне экен? Тиги бок мурунга эмне кылыш керек экен? Итаат кылып коюш керек. Акылдуусуң, түшүнүп атам, сен бизнес вуменсиң, бардыгы, аз бул жерде бутиктериң бар, базар иштеп атасың, акчаны таап келип атасың, тиги болсо сага жардамчы. Жо. Субханалла. Кандай болгондо да эркекти сыйлаган кор болбойт. Эр сыйлаган кор болбойт деп кыргыз айтылган. Дагы илгертеден калгыл ойлан сөзү бар, билесиңерби? Катынды мээнет чырмаса, өз эрине кас болот. Падышаны мээнет чырмаса, өз элине жат болот дейт. Мээнет деген нерсе ушул, ыраазы болбой калсаңар. Мээнет деген жанагындай депрессия, стресс деп коесуң, билесиңерби? Силер күйөөңөрдү субханалла, о телевизордо мындай, биякта телефондо күн жүмпөгө окшоштурбай эле койгула. Биздин күн жүмпөлөр тетигеле болду, всё. Башкачасы жок. Ошол сенен ушул эриңе ыраазы болуш керек экен. Болду. Сен качан эриңе ыраазы болсоң, кыргыздын сөзү бар. Алтын баштуу аялдан жакшылап айткыла. Нормально айткыла дейм. Бака баштуу эр жакшы дейт, субханалла. Эмне үчүн мындай болот? Биздин ата-бабабыз, кыргыз элибиз жашообузда бул нерсени биринчи орун приоритеттүү кармашкан. Эмне себептен приоритет кармаган билесиңерби? Анткени себеп ошонун себебинен ошол үйдө береке болгон. Ошол үйдө жакшылык болгон. Эри субханалла билген эмне кылыш керек? Туура заман өзгөрүп атат. Заман деген же ай күн өзүнө өтүп турат. Болгон нерсеси тенденция деп коебуз. Жашоодо акча табыш оңой болуп калды. Акча табуу оңой болуп калышынын жолу ушул эки, аялдар оңой эле акча таап аткандыгында.
Отурат онлайн отурат бир нерсе, бир аялга бир парик сатып коет, же болбосо келет дагы эмне кыларын такыр болбосо субханалла эчтеке билбесе деле бирөөнү мындай алып туруп биякчаңын ары кырып туруп бир нерсе татуаж бир нерсе кылып коет да. Ошого эле бир 3000 сом таап алат. Такыр болбосо эмне эчтеке билбесе дүкөндөн барат да бияна бир нерсе чаптап берип коюп, тиги келе сонун акчасын алып алат. Ушундай оңой да, жаш болуп кетти. Анан адамдар алмаштырып алды приоритетти. Демек, эркек деген бул акча таба турган болчудан болчу. Эми эркек силе таба алат турбаймынбы мен дегенде болду. Ошол аял адашты уже. Мен эркек силе акча таба алам мен, өзүм жашап кете алам дегенде бир нерсени унутуп коет экен да. Эркек деген аял үчүн ким дегенде, мындай айтканда азыркы замандын педагог психологдору, ислам психологиясы, батыш психологиясы бардыгы тең ушул мезгилде ушул нерсе келди. Канча сен феминистке боло турган болсоң дагы, эгерде сен күйөөң жок, бир 10 күндөн, эң көбүндө 4 айга чейин жашай турган болсоң, эмнеге психологический оор пайда болот экен. Мен азыр жаман мындай статистиканы угуп атам да. Мен өз молдомун, 10 нике кыйсам, 9 ажырашып атат. Явно ажырашып атат. Жок. Эмнеге десең, сурасаң айтат да, не сошлись дейт. Эмне не сошлись десең, не знаю дейт. Значит, дура да коесуң. Айтайын деген нерсемде караңыздар, мен современный сөздө өтүп кеттим. Азыр мен ар бир мисалы 18 жаштан баштап 35 жашка чейинкилерди мурун мындай бөлчүмүн да, мындай биринчи өсүп жанагындай кичинекей кыз болот турабы? Кыз 9 жашка чейин, 9 жаштан баштап 15 жашка чейинкилер аябай мындай айтканда, мындай кукла ойной тургандар болчу, кукла ойной тургандар. Бирок 13 жашында уже бетине макияж жүрөп, биян кырып туруп, көздө мындай коюп алып туруп, тырмаган 1 сантиметр кылган деле, карасаң сугун 30дагы аялдай болуп турат да. Эми 35деги сиздер кечирип койгула. Азыр 18 жаштагыдай болгону келип атат да. Окшош турайын деди, утакка окшошпой атат да. Эмне себептен мындай болот билесиңерби? Анткени биздин жашоодо бир нерсени унутуп калдык. Мен күйөөмө жаксам болду деген нерсени унутуп калган. Туура кээ бир эркектер бар, зулум, сабайт, урушат, сөгөт, ушундай бир алкаш, наркоман, бул нерсе менен отрицаю бар. Бирок ошолор менен субханалла силерди кыйнап жашагыла деп шарият айтпайт. Аны оңдоого аракет кыласың, сыйлайсың, аябай болбосо субханалла эки ата-энени коюп турган шарият боюнча чечилет ар жагы. Бирок мен жакшы, ушул жерде кантип эле мынакей азыр 300 аял отура турган болсоңор, мындай ошонун 100дөөнүн күбөсү жок боло турган болсо, 200 бар боло турган болсо, кантип ошону жок дегенде бир 170-иңердин аял күйөөлөрүңөр момуна эркек да. Болгон нерсеси кээ бирде мындай, кандай десем, сен бизнес уйм болуп кеттиң, бир нерсе тобол болуп кеттиң, акчаң болуп атат, пенсия алып калып атасың, да бир нерсең бар, бир нерсе акча таап келип, бирок тиги байкуш эркектик болбой атат да. Бирок үйдө караан болуп турат да. Караан. Мындай сөлөкөтү бар, сөөрүшү бар, мындай. Ушинтип келип деп отуруп, тойдо келгенде төргө отуруп, машалла. Сен эчтеке өз балдарың менен чечип атасың, тигинде эле кереги жок. Бирок ошо эркектин сөлөкөтү бар да. Эркектин субханалла мен эчтеке кылбай коюш деп айткан жокмун болгон. Ал эркек кишинин дайыма оюнда, турганында, басканында, жашоосунда сенсиң. Аялы биринчи очередде, анан балдары, андан ата-энеси, анан бир туугандары ошонуп кетет. Бардыгы үчүн ойлонушат. Мен айттым, эркектер эч качан стресс болбой койбойт. Дайыма стресс болот, билесиз эмне үчүн? Эркек эртең менен чыгып туруп кечке чейин оокат кылыш үчүн сыртка чыккан Алла жолунда жүрдү. Согушуп жүргөндө сооп калат. Билесиз эмне үчүн? Анткен себеби биздин ойлонушубуз такыр бөлөк. Демек сен ошол күйөөңдү эмне кылышың керек экен? Биринчи орунга чыгарсаң, бактылыктын биринчи эшигин күлүүчүн, аз устаз айткандай, жакшылыктын ачкычы болгон, бирок жаманчылыктын ачкычы болбоду бар. Жакшылыктын ачкычы ушул экен. Сен күйөөңдү сыйлагандан башталат. Айланайындар, кыздар, апаңар менен атаңар экөө урушат. Мына о жерде жаш кичинекей кыздар айтайын. Атаңар менен апаңар урушат. Силер алардын ортосуна кийлигишпегиле. Ал атаң менен апаңдын иши. Сен өз комнатаңа баргындагы, машалла сабагыңды окуп, китебиңди окуп, жакшы ата-энең үчүн дуа кыла бергин. Бир мисалы экөө урушуп кетет да, байкайсыңар, көп убакта кыргызда мондай сонун бир менталитет бар да. Биз урушабыз. Анан кийин кечинде чай бер десе, чай алып келет дагы, ыргытып болсо да чайын берип коет. Эч качан чай ыйлап болсо да тамагын бир нерсе ботко болсо салып берет. Анын жанында отуруп калат.
2 күндөн караса жашоо кайрылып баштайт. Эмне үчүн билесиңерби? Анткен себеп субханалла силерди сүйгөн ушундай да. Биздики башкача. Демек, сезим издеген адамдар аялдар, сезим издеген аялдар. Сезим, мага деген романтика керек. Мен сүйүүнү да тога бир нерсе айтып кото. Айда. Сүйүү тили деп коет экен. Мага ушундай айтышты, сүйүү тили кандай деп. Субханалла, бул сөздүн бардыгы тең азыркы замандагы чыгып кеткен нерсе. Бул нерсеге көңүл бурбагыла, кандай эле фэншуй, дагы бирдемке, нумерология деп атпайсыңарбы? Ошондой нерсе. Пайгамбарыбыз айтат, мусулман момун аялы менен күйөөсү менен урушуп кете турган болсо дагы, экөөнүн бири-бирине болгон урмат сый үчүн жашайт дейт. Алар ажырашып кетпейт экен. Жөн эле чаа мен сени сүйбөй калдым болду. Всё, 5 бала бар. 5 бала төрөлгөнчө сүйдүңөр го бири-бириңерди күн-түн. Эмне себептен субханалла, силер азыр ушу бир кичинекей бир бул жерден көрүп туруп, мен дайыма айтып берем, дайыма айтам да субханалла, мындай жазып бар да. О Гүлсинея, мен сенсиз жашай албайм. Сен бар үчүн бу дүйнө жапжарык, сен жокто капкараңгы түн болуп калат десе, бирөө ырдап турган, бирөө өп койсо эле болду. Тиги күйөөсүнө келип көрсөтө берет да, мына ал кыла албайт аны. Ал айта албайт андай. Биздики башкача. Эмне болду? Жин болду деп койгонбу? Биздики ушундай. Айтты, эмне үчүн мындай десе, силерге кичине пример кылып күлдүрүп атам, анткени себеби бул биздин жашоолордун баарында бар. Демек, машалла, эркек болсо, боул болгон аялыңды сыйла. Башкасы эмес. Авалки сен муну кандай кылып алдың? Мен бул нерсе аялды күйөөсүн сыйлаш керек деп айттым. Эркек аял киши экөөнүн ортосунда чоң бир нерсе бар. Биздин убакытта азыркы мезгилде көптөгөн эркектер аялдардын бар ачык болуп кеткен себебинен бир аялын башка бирөөнө салыштырат. Эркектер айланында биринчи формула силерге. Башка бирөөгө аялыңарды салыштырбагыла. Болду. Эркектин бире кыла турган нерсеси, салыштырып кереги жок. Кудай Таалам субханалла, сен кандай болсоң, ошондой аялды берди. Сага лайыктап берди. Точно ушуга сага окшош. Бүт кучагыңа дагы, басканыңа, тургана сүйлөгөнүң да субханалла, ушул окшоштулуп берилди. Дагы бир нерсени унутпаш керек. Эркек топурактан жаратылган. Ал асли биз топуракпыз. Эркектер биз оригинальныйракпыз. Мындай аялдар туура түшүнүп алгыла, оригинальныйбыз. Мынакей карагыла. Мына боржоми. Силер боржоми өзүсүңөр да, бул суу. Суусуңар. Бөтөлкө эркек. Мынакей бомда бөтөлкө болуп жаратылганбыз биз. Ошол себептен субханалла мунун ичиндеги азайып көбөйүп турат. Айтайын деген нерсем, эркек эмне экен? Таза Аллах жаратканда ушундай жараткан, ушу келбетти жараткан. Ал эми аялды болсо, эркектин сол кабыргасынан жараткан. Эт, мясо. Силерде кандай эле көш. Эми сөөгү менен да. Пайгамбар ушуну айтат да. Аллах Таала аялды эркектин сол кабыргасынан жараткан дейт. Ал ийилип турат экен, мындай болуп ийилип турат экен. Эми аны түздөйм деп аракет кылбагыла, сынып кетет деген. Бөтөнчө, особенно верхний часть ребра дейт. Мындай өзгөчө өйдү жагын дейт. Ал тил экен. Аял киши субханалла, кыргызда сөз бар. Итти сабай берсең кабанак болот дейт. Туурабы? Мен сөз бир ата-баба сөз, анын молдолор унжайт этет болду. Силердин немеңерди бузайын деген жокмун. Ата-бабабыз айтып атат ушундай. Ошончо эркектерге кайрылган сөз да булчу. Аялыңды канча жакшы мамиле кылсаң, ошончолук кулпуруп, оңолуп, жакшы болуп кете берет. Канча субханалла ага оор мамиле кылган болсоң, ал ошончолук баягы мындай албуттан оо өтөп, жарым сантиметр 1 метр болуп кетиши мүмкүн. Бул мындай. Бул жөнүндө көп акысам айтсам болот, бирок экинчиси. Эч качан үй бүлөнгөндө өйдө акчаны койбош керек. Акча. Тескеринен окуп көрөлүчү акчаны. Не болду? Бар ачка адам барды. Эч кимге жетпейт бул.
Акча тескери болсо ачка. Бул ачкалыкка алып келет. Адамдардын бирөөсү дагы мынакей бир күнү чоң аалымдардын бирөөсүнө бир адам хадия кылам дептир. Анан эмне десе чапан берем дептир. Макул дептир. Алайын, бирок бай болсоң алам деп. О, мен байым, бере алам, устаз, оңой эле берем десе, айткан канча акчаң бар десе, 20 000 дирхам дептир. Мен примерно айтып атам. Сен каалайсың дагы 20 000 дирхам болушту десе, ооба деген экен. Анда сен кедей экенсиң, мен сени албай кетип калам экен. Каалоосу бар адамдар бул дайыма ачка болгон болсун. Ошол себептен үй бүлөңдүн ичиндеги бир нерсени акчага баалабаганга аракет кылгыла. Сезимдерди, мамилени, балаңды, аялыңды, күйөөңдү, акчаны биринчи коюштун кереги жок. Билесиңерби? Анткени себеп ар бир адамдын өзүнүн жашоосунда Аллах ченеп койгон рызкы менен келет. Бирөөнө окшоштуруп да кереги жок. Тиги карачы жыргап жашап атат. Тигине качан жашайбыз, элдей кандай жашайбыз дегенде, субханалла, ошол үй бүлө бактылык кетет. Эгерде үйүңөрдүн ичиңерде дагы акчаңар бар болуп, алсаң алып алчы, кылсаң кылып алчы деп акча менен чечип калсаңар, анда субхана ошол үйдө бактылык жок деген сөз. Акча бул мынакей, бул белден ылдый жакта чөнтөктө туруш керек. Бул эч качан бул жерге кирип кетпеш керек. Улуу аалымдар айтат, эки нерсе бир жүрөктө болбойт дейт. Кудайдан коркуу, анан дүйнөнү сүйүү дейт. Эгерде Кудайдан корком деп туруп, бирок жүрөгүңдө акчага болгон мамиле башкача болсо, ага сүйүү деңгээлинде болсо, анда субханалла ошол үйдө бактылык болбойт. Акча бул жашоонун негизи булак эмес. Анткени мен жана да айттым, алхакумут такатур хатта зуртумул макабир дейт. Эй дүйнөнү сүйгөндөр, эй жакшы көргөндөр, абдан сүйүп алгандар деп Аллах таламда маанисине тереңирээк айтып берейин силерге. Хатта зуртумул макабир, сен чогултуп аткан, чуркап аткан, талашып аткан нерсеңдин баардыгы бир гана мүрзөгө чейин. Же болсо качан жаның чыккандан кийин сага эч бир кызыл дипломуңар дагы, кызыл китебиңер дагы, машинеңердин документи дагы субхан башка өтөт. Ошол себептен бул дүйнөдө Юсуф Таваслийдин жакшы бир китеби бар. Данышмандын казынасы деген китеп бар. Ошол китепте Юсуф Таваслий жашоо дейт. Кадимки эле жанак муну карап турам го. Бир камчынын сабы сыяктуу дейт. Камчыны бир алака менен кармадың дейт. Эми бияк узун дейт. Бирок ал бүтөт. Ошол себептен мындай бир кичинекей бир убактылуу болгон жашооңду жакшы жашап өтүп ал дейт. Мен ойлонуп көрдүм да, мына эркектер мына эгерде аялыңдын настроениясы жок боло турган болсо, үйүңө киргиң келбейт, кире бересиңер. Башым ооруп атып кире бересиң. Андай эмес. Үйүңдүн ичинде субханалла погода туура эмес боло турган болсочу, эгерде күйөөң, аялың ыраазы болбой турган болсо, эч качан эркек үйгө кирбей калат, билесиңер ушуну. Мага көп келишет. Устаз күйөөм мени карабай калды, устаз менин күйөөм ушунтпай калды, устаз тигинтпей калды, устаз жаныма жатпай калды. Анан айтам, сен эмне кылыш кыласың десем, мындай деп анан айтат, сен үйүңдүн ичинде ушул күйөөң келген сайын мындай жакшы мамиле кылып, ал жакшы көргөн тамакты жасап берип, келиңиз байым, мындан жесеңиз деп айтасың. Жок дейт, аны зачем мага дейт. Анда зачем сага жаның келип жатат ал дедим да. Карабайсыздарбы? Демек субханалла мамиле акчадан да өйдө турат. Күйөөң 1000 деп табат, миллион деп табат. Бирок сен ал үйдө эмнесиң? Кабагың ылдый жакта субханалла жетпейт. Же болсо акчаң көп, ушунча акчаң көп, эмне кыларын билбей калдың. Жедиң, бардың, Анталия, Санталия барын кыдырып келдиң. Эчтеке калган жок. Бирок субханалла үйүңдө тынчтык жок болгон болсо, сен акчаңдын, дүйнөңдүн кимге кереги бар, туурабы? Демек приоритеттүү нерсе субханалла дагы бактылыктын биринчи бутагына келип жетет экен. Эркек аялга, аял күйөөсүнө субханалла эмне кылыш керек болот экен? Мамилени туруш керек. Акча биринчи орунга коюлбаш керек. Көп убакыттарда көрүп атам, акчаң болсо кишисиң деген адамдар бар. Силерде барбы ошондойлор? Акчаң болсо кишисиң деген адамдар. Демек субханалла унутпаңыздар. Кайсы үйдө акча биринчи орунга коюлган болсо, ошол үйдүн жашоосу бат эле бүтүп калат турган жашоо. Үчүнчүсү, ким биринчи орунга коюлуш керек дегенди эч качан унутпагыла. Биринчиси аял үчүн күйөөсү болот.
Күйөөсү үчүн аял болот. Андан кийин балдар болот. Түшүндүңбү? Демек, машалла, бир үйдө бизде ушундай нерселер бар. Биз ар кай жака тартабыз. Рак, лебедь, щука дейт да, Крыловдун баснясындагыдай. Жашоону ар кай жака тартышат. Демек, машалла, эркек киши өзүнүн аялына, аял киши өзүнүн күйөөсүнө жакшы жактарына, акчаны болсун, нерсе болсун, биринчи берүүгө аракет кылыш керек. Эгерде ата-энеңер бул эркектен ажыраш деген болсо, дагы некен ошо күйөөнү тандоо керек. Кимди тандаш керек экен? Айткысы келбей калды эч кимди. Бул эркектерди мактай берет экен адасыңар. Бирок мен нерсе айтайынбы? Жашоодо оңой эле. Жашоону бузуп коюш оңой эле экен. Эркек талак деп айтып коет, сен кетип каласың. Балаңы ээрчип кетесиң. Бузган оңой, бирок кайра оңдогон оор. Ошонун себебинен дайыма мындай айтканда өйдө кое турган мезгилде эң биринчи кайсы нерсе болсо дагы, мейли акча менен болсун, мамиледе болсун, эркек менен аял бири-бирине коюш керек. Акчаң бар, бирок өзүң үйүңө эркектер биринчи сарпташ керек. Ата-энесинен мурда дагы, бир туугандарынан мурда дагы. Түшүнүп атабызбы? Эгер аялда акча бар, күйөөсүнө, балдарына, андан кийин анан субхан өз ата-энесине, андан бир туугандар болот. Бул оңой эле нерсе. Кээ бирлер болсо мага айтат, устаз, ата-энени кандай кылабыз дейт. Ооба, ата-эненин сыйы, урматы эч качан түшпөйт. Ата-энени сыйлоо биз үчүн парз. Эми бирок үй бүлө курулгандан кийин эмнекен биринчи муктаждык кимге садака кылыш келсе, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмнекен өзүнүн аялына, аял болсо өзүнүн эрине деп айткан себебинен. Демек, бардык жагынан келсин, ушул жагын коюш керек. Анткени бирок сый келгенде мен көбүнчөсү айтып атам, жана да айттым, келиндер туурасында. Келиндер көп убакыттарда кетишинин бир себеби ушул болот да, даже 10дон 7-синики ошол эркектин өзүнүн ата-энесине акча берип аткан болсо, ошого нааразы болгондугунан кетишет. Демек, сиз анда ыраазы болуңуз. Ошо берип аткандан ыраазы болуңуз, машалла. Күйөөңүздүн таап атканына ыраазы болуш керек экен. Демек, төртүнчүсү, ошол тапкан нерсе адалдан болуш керек. Эгерде үй бүлөңөргө арамдан киргизбей турган болсоңор, арам тамак. Арам дегенде? Мындай кылышыбыз керек. Кана тургула ордуңуздардан. Баарыңар тургула ордуңардан. Баарыңар тургула. Кана машалла. Апамдар туруп койсун, апамдар туруп коет. Тура албагандар турбасын. Жакшыңар. Жакшырасың. Эми отургула кайра. Ойгондуңарбы? Алла разы болсун. Так, канча мүнөт калды? Всё, азыр. Демек, урматтууларым, адал. Бул адал деген нерседе 3 нерсе бар. Эгерде сен ырыскың адалдан табыла турган болсо, намазың дагы, кылган дуаң дагы, кылган садакаң дагы, кылган жакшылыктарың дагы, керек болсо үй бүлөңдүн ден соолугу да чың болот. Эгерде үйүңө арамдан, бирөөнү уурдап, бирөөдөн взятка алып, бирөөнүн тартып алып, бирөөнү алдап, шуулданып келип, таап келген болсоң, мейли аял болсун, эркек болсун. Керек болсо, мынакей, алла Таала айтат, «Вайлул мутаффифин иза тала ан-нас ястагфирун». Тараза тартуу жөнүндө айтып атат. Кыргызда болсо таразадан жеген ташбака деген турабы? Демек, 1 грамм дагы эмне кылбаш керек экен? 1 грамм дагы субханалла жанакындай бир таразага тартып уурдап алып келбеш керек. Материал бөз саткан болсоңор, материал сатса 1 сантиметр дагы субханалла бирөөнүкүн уурдап жосо аулап алып келбеш керек. 1 сантиметр. Эгерде көчөдөн бир мык таап алсаң дагы ошол нерсени ордуна коюп алба, кереги жок. Ал сеники эмес. Түшүнүп атасыздарбы? Сен үй бүлөңө кереги жок. Алымдар мындай деп айтат. Арам нерседен ушундай сактангыла дейт. Эгерде үйүңөр өрттөнүп аткан болсо, ошол үйдөн сен эң негизги алып чыгасың дейт. Аялыңды, балдарыңды, турабы? Түрүү болгондарын алып чыгасың дейт. Ошондой эле арамдан дагы өз үй бүлөңдү ошондой сактагын дейт. Бир кусок үйүңө кирип кетпесин. Анткени пайгамбар мындай дейт, пайгамбар мындай деп айтат. Бир адам
чөлдө уктап калганда төбөсү качып кетти. Анда суусу тамак бар калган. Акырында ал издеп жүрүп төбөсүн таппай ушундай кыйнап мына өлүм жан я Алла, о Алла деп кыйкырат. Бирок анда эмне болду дейт? Субханалла, анын дуасы кабыл болот дейт пайгамбарыбыз. Анткени анын жегени да арам болчу, кийгени да арам болчу деп айтат. Демек, арам менен болгон денеде, арам менен чоңойгон дене бир гана тозокко ылайык болуп калат экен. Ошол себептүү үйүңөргө бир дагы арам нерсе киргизбегиле. 1 грамм алкоголь, 1 грамм субхана наркотик, 1 грамм да керек болсо 1 секунда дагы жанагындай бир арам болгон жерде турбаңыздар. Жанагындай оюндар, азарттуу оюндар, жанагындай бир карта ойноп отургандар, 1 секундда убактыңды ошол жерге коротпо. Анткени ошол жерге коротуу менен сен үйүңө бала алып келесиң. Эң жаман бала жырды айтып берейин. Эң жаман бала бул сенин балаңдын ооруп калышы. Сенин балаңдын жаман чыгып калышы. Сенин балаңдын субхана жашоо тагдыры бузулуп калышы, билесиңерби? Анан кээ бирөө сурай берет, баары эле бирөө жакшы кылып аткам. Жок, сен жакшы кылган эмессиң. Сен бирөөнүн бир нерсесин урдап алып келгенсиң. Сен бирөөнүн субхана бир нерсесин туура эмес нахак акысы жок алып келгенсиң. Демек, жашоогуңда сен бир нерсе туура эмес кылдың, ошонун себебинен Алла Таалам эмне кылды? Сенин балаңа ушул баланы бер деп дагы алымдар айтат. Жаманчылыктын аркасы сен өзүңдөн эмес, балки субханалла сага жакын болгон адам менен көрүнүп калыш коркунучу бар экен. Демек, машалла, урматтуу туугандарым, бул жерде турган сүрөт бул сиз менен биздин сүрөтүбүз. Бирок тет үстүндө турган нерсе трагедия, бул биздики эмес. Билесиңерби, мусулмандар чарчабайт. Мусулмандар чарчабайт. Мусулмандар субханалла чарчабайт. Мусулмандар бактысыз болбойт. Мусулмандар эч качан кейбейт. Качанга чейин билесиңерби? Качанга чейин аны Кудайга болгон ишеними азайганга чейин. Аллахка болгон ишеним азайдыбы? Сен Аллах мага бербейт. Аллах мени унутту дегенде, болду, ошол заман унутулдуң. Ошондон баштап жашооңа трагедия келет. Түшүнүп атасыздарбы? Ар бир нерседе жакшы нерсе көрсө болот. Жамандан да жакшы нерсе көрсө болот. Билесиңерби? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бирөө жанына келип, "О Алланын элчиси, мен бул аял менен ажырашкым келип атат. Болду, сүйбөйм" дегенде, пайгамбар жанына карап, "Сен аялыңдын бир жакшы жагы барбы?" десе, мындай ойлонуп туруп, "Я Расулаллах, бар" дептир. Кайсы десе, "Бул тамакты жакшы жасайт" деген мезде пайгамбар ушул жагын жакшы карап туруп, "Жашай бербейсиңби" деп айткан экен. Көрсө адамдар биз бири-бирибиздин жакшы жагыбызды көрбөй калган себебинен трагедия кылып атабыз азыр. Биз достун деле жакшылыгын көрбөй калдык, Куданындыкын деле көрбөй калдык, ата-энебиздикин деле, кайнатабыздыкын деле, аялыбыздыкын деле көздүк. Адамдар жакшылыгын көрбөй калды. Биз ушуга үйрөтүлгөнбүз. Адамдардын жакшы жагын көрүп, жаман жагын унутушка. Качан сен адамдын жаман жагын көрүп башсаң, билгин, сен өзүңдүн субханалла жамандыган. Кээ бир алымдар да мынтип айтышып кетишкен. Мындай деп айтып кетишкен. Угабыңыздар жакшылап. Эгер бирөө дыйкан өзүнүн жерин иштете турган болсо, малын бага турган болсо, бөз сатуучу соодагер соодасын кыла турган болсо, башка бирөөнүн жаман жагын көргөнгө убактысы калбай калат деген. Демек, азыркы мезгилде биз жалкоолордун заманында жашап атабыз. Биздин жашоо жалкоолордун заманы. Биздин заманыбыз жеңил желпи жашоонун зона комфорттун жашоосу. Ошонун себебинен адамдардын жакшы жагын көрүп, жаман жактарын көрүп, жакшы жактарын көрө албай калдык. Адамдар хайп издеп калды. Адамдар бирөөнүн жаман жагын өтүп, абсурд айта турган тема издеп калды адамдарчы. Ошонун себебинен мына бул 5-чи субхана бактылуулук болгон 5-чи нерсеси өзүңдү оңдобой, башка бирөөнүн жаман жагын көрө баштадың. 5-чи бактылуу үй бүлөнүн чоң бир формуласы бул өзүңдүн күнөөңдү өзүң билип жүргөн дайыма. Өзүң сары эсеп кылгын, өзүң оңдогун, өзүңдүн жашооңдо билесиң сен кемчилигиңди. Өзүңдүн кемчилигиңди жакшы билесиң, башка эч ким билбеши мүмкүн. Сен аны Аллах билет сенин кемчилигиңди. Эгер качан адамдар өзүнүн кемчилигин унутуп калганда, көрбөй калганда, мына ошондо жүрөктө адам жашоосунда бала башталат. Кээ бирлерге мынакей, намаз окуп атасыңар, бирок намазыңар чалып калып атат. Намаз айтып атат, намаз окуп жүрөм, бирок намаз акырын калып калды. Кээ бирлер айтып баштады мага, "Устаз дейт, мен хижап кийгим келбей калды" дейт. Кээ бирлер айтат, "Мен сакалымды кыргым келип атат." Кээ бирлер айтат, "Мен мешитке баргым келбейт" атат. Кээ бирлер, "Мен даватка чыккым келет, мен устаз медреседе окугум келбейт" дейт. Анан соң мындай эле жөнө сурап коебуз. "Бирөө менен урушуп кеттиңби" дейм да. Десем, "Ооба" дейт. "Ким менен?" десем, "Баландай менен." Анын жаман жактары эле көрүнүп атабы сага? Ооба. Анда болду же, бүт сен жүрөгүң кирдеди.
Сен эми өзүңдүн жаман жактарын көрүп башла. Кара, өзүбүздүн жаман жактары ушунча көп. Субханалла. Бир нерсе айтайынбы? Мына боомурундан чимкирик чыгат. Боо көздөн жаш агат. Кечип калса боо колдуктан сасык чыгат. Биз ажатканага сасыктыканын жаман жакка барабыз. Биз өзүбүз туруп турганыбыз менен субханалла кемчиликтүүбүз. Бардык нерсе кемчилигибиз толтурат. Ошонун себебинен туугандар субханалла. 5-чи нерсе өзүңдүн кемчилигиңди өзүң көргүн дагы оңдогон. Мына иншалла ушу 5 нерсе аткарып турган болсок, биздин үй бүлөбүздө чыныгы бактылык келет. Allah razı olsun. Anda kişine çünkü oldu mu? Oğur bolup ketken yok mu? Biz az sizlerge İmam Gazali Rahimullah'ın İhya Ulumuddin deyen kitabıyla gelen kesir ayıp biren hareket kıldım. Oşol kitapta okuyan hareket kılımızlar inşallah. Al жерде ушул адамдын сапат жөнүндө айтат. Мен негизги дагы бир темага кирбей койдум. Nafsi, kalo, tekebellik, menmensinүү, aç көздүк дегендерге. Бул нерселер алыстыңар деп ойлойм иншалла. Канчалык адамдар бул шаарлардан алыс болгон сайын, мына Бишкектен, чоң шаарлардан алыс болгон сайын адамдарда бул нерсе азыраак болот. Алгы кичинекей провинциальный городок болгон сайын бул жерде кичине чуть-чуть болушу мүмкүн, бирок андан аркыларда болбойт да. Азыраак болот. Бир айда 2 жолу болушу, бирок унутпаңыздар. Адамдын чыныгы жашоосун курутап тургандагы бул өзүңдүн тети жашооңдогу денеңдеги ар жакта сени куурдатып кармап турган менменсиздүү текебелик деген дагы бар экенин унутпашыбыз керек. Аллахым разы болсун. Анда суроо жоктур өтө берели. Анда Кудай буйрса дагы 2 саат узган.